Мамлекеттик ипотекалык компаниянын Асман Резиденс 1 турак-жай комплекси Ош шаарынын Курманжан Датка жана Сүйүмбаев көчөлөрүнүн кесилишиндеги даректеги жалпы аянты 1 гектар 36 сотук болгон жерге 12 кабаттан турган 8 көп кабаттуу үйдү куруп жатат. Мында 1, 2, 3 бөлмөдөн турган жалпы 542 үй курулат. Учурда курулуш иштери кызуу жүрүп жатат, анткени биринчи көп кабаттуу үйдүн жертөлөсүндөгү автоунаа токтотуучу жайлары бүтүп, биринчи кабатындагы монолиттерин токуу иштери башталды. Курулушчулар күн-түн дебей иштеп жатышат. Учурда 6 үйдүн жертөлөсү казылып бүтүп, жер астындагы унаа токтотуучу жайлары курулууда. Сапаты эң жакшы курулуш материалдары тандалган. 6 блоктун паркингтери толугу менен бүткөн. Анан 3 блоктун уже кладовой помещениялар бүтүп, 2 блоктун перекрытиялары куюлуп, домдор проект боюнча 9 балга расчёттолгон. Ошо алгачкылардан бол курулуп атат азыркы жаңы СНИП боюнча 2024 жылкы. Эми 1,5 айдын ичинде көрсөткүчтөр аябай жакшы. 1,5 айдын ичинде биз фундаментти куюп, 2 кабатты көтөрдүк. Бул деген аябай жакшы ылдамда кетип атат да. Балдар болгон күчүмө иштеп, түн күн өздөрүнүн күчүн аябай ушул мөөнөтүндө бүтүрөлү деген максатта. Ошто мамлекеттик ипотекалык компаниянын экинчи дарегинде дагы көп кабаттуу үйлөрдүн курулушу башталды. Калаанын Мамыров көчөсүндө жайгашкан эски кыш заводдо учурда 11 көп кабаттуу үйлөрдүн курулушу жүрүп жатат. Мында 4 блок көп кабаттуу үйдүн жертөлөлөрү казылып, ошондой эле жертөлөсүндөгү ушул фундамент куюу иштери кызуу жүрүп жатат. Бул жерде 11 гектар чарчы жерге 56 дом түшөт. Буюрса бул жерде эски кирпичтин заводдору дагы алынат. Анан поэтапно жумуштарды аткарып кетебиз. Азыр ушул турган учурда биринчи этапта бизде 11 блоктун котлованы казылып, 4 блогубузда азыр арматура иштери жүрүп жатат. Курулушубуз бүткөндөн кийин буюрса курулган домдордун айланалары бүт бардыгы парк аллея болуп, жашылдандыруулар болот. Сөзсүз бала бакчаларга, жаш балдар ойногонго эски площадкалар сөзсүз болот. Курулуп жаткан үйлөр сапаттуу курулуш материалдарын колдонуу менен тажрыйбалуу адистер тарабынан жүргүзүлүүдө. Көп кабаттуу үйлөрдүн жанына мектеп, бала бакча, азык-түлүк дүкөндөрү, дарыканаларды куруу да каралган. 1,5 жылдан кийин алгачкы батирлер пайдаланууга берилет. Мамлекеттик ипотекалык компания Ош шаарына жалпысынан 10,000 батир курууну көздөп жатат. Самара Асанова, Мунарбек Арзыбек уулу, ЛТР Ош шаары.